Буга чейин өзүн Сомо Kg деп атаган микрокредиттик уюм жабылган болчу. Алар мыйзамсыз иш алып баргандыктан, мындан болжолдуу 1000ден ашуун жарандарыбыз жабыркаган да. Анан бул уюм бүгүнкү күндө иштеп жатат. Уюмга лицензиясы берилдиби кайрадан же дагы деле жашыруун? Анткени мен өз көзүм менен көрдүм, бул ушул Бишкектин кээ бир жерлеринде, ушул офистеринде иштеп, жарандарды дагы деле акча берүү Бул кайсы жана моментальный карыз берүүбү? Сомо Kg деген. Кошумча жаптырганбыз. Кошумча буга булардын жетекчилери Литвада беле, Латвиядабы, ушул жакта отуруп жетектейт. Жок, улук саат жок эч ким. Дагы бир жолу кайрылып кетейин. Анда ушуга Улук саатта жок. Мен көңүл бурабыз. Бүгүн дагы тапшырма берип, кыргыз жарандарын ушундай нерселерге көп алданбоосун суранып кетет элем да. Мен дарегин дагы тактап айтып койгум келет. Аламедин базарында жаңы салынган жана Аламедин Гранд торговый центринин биринчи этажында. Мен муну 2 күн, 3 күн мурда көрдүм да. Азыр биздин жардамчыларыбыз угуп атат, азыр барып текшерип келебиз түштөн кийин.